Запись керек. Сезим. Üstüne bırak sen görünün dedi. Bu kaçıdan söyledi. Kapat ya. Bunu çıkartamızın sadece çıktığında degende başka aktan göründü. Yaşan için. Kapat ya. Kandayız. Ya maske tağız. Gördün mü? Kapat ya. Oh. Men göründüm mü? Görünüp maga 4 Жоқ, maga 4 эле адам көрүнүп турат уже. 4 мен эле. Саламатсыздар, урматтуу жооптуулар. Азыр келиңиздер. 1-2 мүнөттөн кийин баштайбыз. Азыр кошулуп жатышат. Барыңыздар, микрофондорду өчүрүп коюңуздар, келиңиздер. Бири-бирибизге төс кол болбойлу. Азыр баштайбыз. Биз сүрөтүбүз көрүнбөй атат го? Бул жерде керек эмес бул нерсе. Азыр баарын баштап түшүндүрүп берем. Хорошо. Микрофонду өчүрүп кеткенбиз. Мага мен өзүм эле көрүнүп атам, анан мынтип бассам махабат көрүнүп. Фейсбукту турган экен. Саламатсыздарбы, урматтуу жооптуулар? Келиңиздер, вебинарды баштай берели, анткени ушун биздин убакыт чектелүү. Менин атым Бибусара болот, ИСО боюнча адис боломун. Бүгүнкү вебинарды мен өткөзөмүн. Келиңиздер, баардыгыңыздар микрофонуңузду өчүрүңүздөр. Бүгүн биздин вебинар болгону мен сиздерге баарын түшүндүрүп беремин. Суроолорду чатка жазып койсоңуздар, биз андан кийин аны WhatsAppка жооп берүүгө аракет кылабыз. Анткени үчүн бүгүн суроо жооп форматында болбой калды. Убакыт 1 саат эле. Кийинки жума сиздерге суроолорго да жооп бере турган атайын вебинар өткөзүүгө аракет кылабыз. Азыркы учурда көңүл буруңуздар, биз демонстрация аркылуу сиздерге баарын көрсөтө кетебиз. Бул вебинарды биз жазабыз, ссылкасын дагы YouTube'га жүктөп коебуз. Кийин кайра кайталап көрө тургандай сиздерге ыңгайлуу болсун деп. Биринчи эле бул азыркы учурда мынакей демонстрация аркылуу сиздерге көрсөтүп кетейин. Так. Биздин атайын ачык маалыматтар деген сайтыбыз бар. Сиздер деле буга чейин көргөн болушуңуздар керек. Биз группаларга жөнөткөнбүз бул сайтты. Эгерде бул сайтты билбесеңиздер, анда ссылкасын дагы группаларга дагы бир жолу жөнөтөбүз. Ал open.edu.gov.kg сайты. Бул жактагы маалымат, мисалы, сиздер ИСОну толтурган болсоңуздар, ошол маалымат бул жака
жалпыланып келет. Мисалы, сиздердин уюмуңуз тууралуу канча бала окуйт, канча персонал бар, канчасы высшее образованиясы менен, канчасы средний, ошолордун баардыгы бул жакка келет. Персональный маалымат жок, мисалы жеке маалымат бул жакка жазылбайт. Келиңиз, мен сиздерге мынакей айта кетейин. Бул сайтка киргенде эле сиздерге атайын мындай карта чыгат. Азыр загрузка болуп атат. Здравствуйте. Азыркы учурда мынакей сиздерден карта болуп атат. Мынакей карта көрдүңүздөр ушул жерден. Сиз Жалал Абад областын биринчи тандашыңыздар керек. Мынакей биздики Жалал Абад. Анан Жалал Абад шаарын тандайсыздар. Мынакей Жалал Абад. Город Жалал Абад деп чыгып жатат могул жактан атайын. Жалал Абадты тандагандан кийин сиздин шаарыңыздагы бардык уюмдардын тизмеси чыгат. Бул жерде фильтр менен колдонсоңуз да болот. Мисалы, бул жерде биринчи детский садтар чыгат, анан кийин мектептер чыгат, кийинкилер дагы сиз карап тандасаңыздар болот. Келиңиз, биз мектептерди карай кетели. Мынакей мектептердики кээ биркилери мисалы 0 деп турат. Бул окуучулардын саны, быйылкы окуу жылдагы окуучулардын саны. Мисалы, бул жерде карап кетели. Мынакей 21-чи мектеп. Эмнегедир сиздерде бир эле бала деп көрүнүп турат. Башкалардыкы бир аз жакшы. 4-чү мектеп мисалы 0 деп турат. Сиз балким былтыркы жылдан быйылкы окуу жылга которо элексиздер. Ошол себептен сиздерде 0 деп турат. Ошондой эле бул жерде частный мектептер да бар экен. 18-чи мектеп 5 бала деп турат. 12-чи мектеп 0 деп турат. Ушул нерсеге көңүл бурасыздар. Келиңиз, мен бир мектепти ачайын. Бул жерде мынакей 21-чи мектеп деп турат. Мектепке киргенде мынакей бардык маалымат чыгат. Уюм тууралуу деп. Келиңиз, кыргызча интерфейс менен өтөйүн, сиздерге ыңгайлуу түшүндүрүш үчүн. Так. Жыйырма биринчи мектеп, мынакей Жолболду Болотов атындагы уюм жөнүндө маалымат. Бул жерде баары көрсөтүлүптүр. Директордун аты жөнү турат. Эгерде алмашкан болсо, аны дагы өзгөртүшүңүздөр керек. Балким былтыркыдан баштап бир аз өзгөрүүлөр болсо. Андан сырткары окуучулар боюнча мынакей сиздерде баардыгы 0 деп турат. Бир дагы класста которуу болгон эмес. Бир эле 7-чи класста бир бала турат. Буну кантип оңдосо болот? Сиздерге мынакей ИСУга киресиздер, өзүңүздүн логин паролуңуз менен. Келиңиз, азыр мен мисал катары сиздерге көрсөтөм. Так, азыр бир мүнөт. ИСУга кирейли. Бул ошол окуучулар боюнча маалыматты кантип өзгөртүү жолун мен сиздерге көрсөтүп кетемин. Мынакей окуучуларга киребиз. Бир эле бала турат. Сиз 2019-20 киресиз. Окуучулар бөлүмүндөгү 2019-20. Мынакей 737 бала турат сиздерде. Аларды кантип которуш керек? Биринчиден, сиздер академиялык класстар дегенге кирип, быйылкы окуу жылдагы баардык класстарды түзүп чыгасыздар. Анткени үчүн сиздерде ар бир жылы ар класс башкача болушу мүмкүн. Мисалы, кээ бир класстар жок болуп кетет, жоюлуп, кээ бир класстар пайда болот. Анткени үчүн бул наборго жараша болот да, канча кабыл алганыңызга жараша болот. Бул жерде биринчи класстар түзүлгөн, анан 7-чи класстар түзүлгөн. Башкалары жок экен. Сиз плюс аркылуу бул жерден ар бир классты, ар бир параллелде өзүнчө түзүп чыгасыздар. Мынакей 2020-21 билим берүү деңгээли келиңиз, 2-чи классты түзөйлү. Кыргыз тилинде болсо, эгерде кыргыз тилин деп тандайсыз, эгерде орус тилинде мисалы бир классыңыз бар болсо, аны дагы өзүнчө түзөсүздөр. Сменасын келиңиздер, мен биринчи деп кое берейин, кийин керек болсо оңдоп аласыздар редактировать аркылуу. Кубаттуулугун максималдуу жазалы 50 деп мисалы. 2А мугалимин кийин тандайсыздар, сактоону басасыздар. Азыр биз классты түздүк, эми ушул класска балдарды которсок боло берет. Кантип которобуз? Окуучулар бөлүмүнө өтүп, бул жерде жогорулуу аяктуу кнопкасы бар. Окуучуларга киресиз, окуу жылдын 2019-20дан 20-21ге которуу жолу, 20-21. Деңгээли келиңиз, биринчи классты тандайлы. Мисалы, биринчи А классын. Кийинки жылга которуу деген статус тандайсыз. 2-ни тандайсыз, кийинки классын. Мисалы, 2Ага өткөзөмүн.
Анан бул жерде балдардын тизмеси чыгат. Сиз карайсыз, бардык балдар өтөбү, негизи алар которулуп атабы же болбосо экинчи жылга калган балдар барбы? Аларды текшересиз, галочка менен керектүүсүнө коесуз бардыгын. Анан кийинки кнопкасы аркылуу сиз бул маалыматты тастыкташыңыз керек. Бекемдесиз, ошондон кийин сиздики балдарыңыздын бардыгы ушул класска өтүп калат. Мен азыр бул маалыматты сактабаймын. Сиз өзүңүз бул мектептин жооптусу өзүңүз текшересиз, өзүңүз өткөзөсүздөр. Бул которуу жана жогорулоо кнопкасы аркылуу которо турган маалымат эле. Кээ бирки учурларда дагы бир кыйын жери бар. Бул мисалы сиз эгерде 4-класстан 5-класска же болбосо 9-класстан 10-класска которуу жолу бул жерде баштапкы мектеп, анан кийин орто, анан жалпы мектепте бөлүнөт мектептерде. Ошол себептен алар бир деңгээлде бүтүшөт. Ошондо кантип которуш керек? Мынакей 20-21ден мисалы 4-классты которууда 4-классты тандайсыңыз. Классын тандайсыз, мисалы 4-Бны мен 5-Бга которуп жатамын. Бул жерде сиз выпуск дейсиз. Себеби ал 4-классты бүтүрүп, кийинки 5-класска, кийинки деңгээлге, өзүнчө деңгээлге өтүп жатат. Анан эгерде сиз мисалы булар кетпейт да мектептен, ошол себептен сиз бул жерде 5-классты дароо тандап койсоңуз, алар 5-классына отуруп калат. Ушундай эле сиз бардыгын 4-класстарды которуп аласыз. 9-класстан дагы сиздер колледжге кетпей эле сиздерде 10-классты уланса, анда сиз бул жерде 9 деп тандап, выпуск деп, бирок дароо 10-классты көрсөтүп которуп койсоңуз боло берет. Башкасы оңой эле. Ошондой эле окуучулар боюнча мисалы сиздерге кете турган окуучулар бар, отчисление болгон окуучулар бар, выпуск болгон окуучулар бар, окууну бүтүрүп колледж же болбосо университетке кеткен тууралуу бул процесстер бар. Аларды биз группага атайын видеосун жөнөттөйлү, себеби ал мисалы бир көрсөткөндө бир аз кыйын болуп калат да бардыгын. Ошол себептен биз өзүнчө кылып сиздердин группаңыздарга бул тууралуу видеону жөнөтөйлү. Кыргыз тилинде дагы, орус тилинде дагы бизде атайын тартылган видеолор бар. Бул окуучулар боюнча айтып кеттим. Мынакей сиздерге бул ошо Азимов, кечиресиздер, 21-мектепти кайрадан уланта берели. Так, азыр 1 минут. Мынакей окуучулар боюнча болчу. Эгерде бардыгын которгондон кийин бул жер 100% болуп толукталат, жалпы окуучулардын саны кирет. Анан дагы бир маселе бар, бул жерде окутуу тили дейт. Сиз ар бир класстын кайсыл тилде окуй турганын белгилеп кетишиңиздер керек. Буга чейин эле көрсөттүм. Сиздер класска киргенде кайсыл класс кайсыл тилде окуйт экенин дагы белгилейсиздер. Эгерде белгиленген эмес болсо, мисалы мынакей 7-класс меники белгиленбептир. Ал үчүн сиз редактировать дейсиз. Бул жакта тууралуу кнопкасы бар. Академиялык класстарга киргенде. Бул жерде мынакей тили дегенде керектүүсүн тандап аласыздар. Тандап, мисалы сиздики орус тилинде окуса бул класс, анда сиз орус тилин тандайсыз, сактоону басасыз. Ошентип оңдогондон кийин, бир күндөн кийин бул ачык маалыматтагы маалыматтар өзгөрөт. Оңдогондой. Эгерде сиз азыр өзгөртсөңүз, ал дароо бул жакта өзгөрбөйт, андай мүмкүнчүлүк жок бул жакта. Бул окутуу тили боюнча. Анан академиялык жетишкендиктер дейт. Буну кантип оңдош керек? Сиздер ушул эле ИСОго киргенде башында жалпы деген бөлүк бар. Жалпы бөлүгүндөгү жалпыланган маалыматтар деген бөлүктүн ичинде OSH1 85К формаларынын атайын бөлүгү бар. Мектептер OSH1 толтурушат. Бул жанагы старт отчетко тапшыра турган бөлүк. Анан форма 85К дегенде бул бала бакчалар толтурат. Ошол келиңиз, мен сизге кирип көрсөтө кетейин. Мынакей форма OSH1ге киргенден кийин эле плюс аркылуу сиздер бул жердеги маалыматты бардыгын жана сиз старт отчетко толтурган маалыматты бул жака көчүрүп коесуңар. Окуу жылын 20-21 деп тандайсыз. Анан былтыркы ошол жанагы 5-сентябрга чейин тапшыра турган старт отчетту бул жака киргизип коюшуңуздар керек. Баарын киргизгенден кийин сиз сактоо кнопкасы аркылуу буну сактап коесуздар. Бул өтө маанилүү. Анткени үчүн негизги ИСОнун максаты бул старт отчетторду онлайн түрүндө өткөзүү. Быйылкы учурда бул пилоттук режимде болчу, эми мындан кийин сиздер дагы старт отчетту ИСОдон тапшырып баштайсыздар. Ошол себептен азыркы учурда сиз баарын үйрөнүп оңдоп албасаңыздар, кийин сиздерге кыйын болуп калат. Бул ошо OSH1 боюнча болчу, 85Кны дагы ошондой эле кирип, бала бакчалар толтуруп коет. Бала бакчалар OSH1де толтурбайт, мектептер 85Кны толтурбайт. Ошол себептен буга дагы көңүл буруп коюңуздар. Ушул эле жалпыланган маалыматтардын ичинде жетишкендиктер жана катышуу бөлүгү бар. Жетишкендиктерди мектептер толтурат. Анткени үчүн сиздерде атайын дневниктер бар, журналдар бар. Бала бакчаларда андай маселе жок. Ошондуктан жетишкендиктерди бала бакчалар толтурбайт. Жетишкендиктерге келиңиз кирейли.
плюс аркылуу бул жерде сиз бардыгын толтуруп чыгышыңыздар керек. Мынакей 2020-21 дейсиз, мезгил тандоо, сиз акыркы акыркы четверттикин толтурушуңуздар керек, акыркы чейректикин толтурушуңуздар керек. Мынакей экинчи чейрек 2020-21 окуу жылдын деп тандайсыз. Бул жерде мисалы эң жакшы окугандардын, ошолордун бардыгын сиз проценттик негизинде орто процентти жазышыңыздар керек. Анан орты боюнча бул былтыркы окуу жылындагы жыйынтыктарды жазасыздар. Анан акыркы 3 жылдагы олимпиадаларды жазышыңыздар керек. Орто санын жазышыңыздар керек, сөзсүз түрдө. Баарын толтургандан кийин сактоо кнопкасы аркылуу сактагандан кийин маалыматтар бир күндөн кийин ачык маалыматта кирет. Бул жакта толук калат канча процент болгон экен. Ошондой эле ушул эле бөлүктө жалпыланган маалыматтар деген бөлүктө катышуу деген бар. Бала бакчадагы, мектептеги толтуруш керек. Плюс аркылуу бул жерде мисалы атайын бөлүк бар, 2020-21 мезгили, мисалы экинчи чейрек дейсиз, орточо катышуу. Кайталанган жылга бул экинчи жылга калган балдардын проценти, окуудан кеткендердики жана 25 күндөн ашык калтырган окуучулардын проценти болот. Эгерде сиз бардыгын толтурсаңыз, ал дагы бир күндөн кийин чыгат. Азыр сактайсыздар буну. Бул академиялык жетишкендиктер тууралуу бөлүк эле. Кызматкерлер боюнча деп карап кетели. Азыркы учурда мынакей академиялык жетишкендиктерден кийин кызматкерлер боюнча деген бөлүк бар. Мисалы ушул эле мектепти карай кетели, туура сиздердики бар экен. 52 персонал бар экен, жакшы. Анын ичинде канча аял бар? Окутуучулардын курамынын саны штаттык негизде. Бул 121 дегени бул позиция, кызмат орду. Буга өтө көңүл бурбасаңыздар болот. Сиз болгону ушул жалпы саны, анан канча аял бар, ушул жерде стажы көрсөтүлдү. Мынакей бул жерде 40 мугалимдин, 40 персоналдын стажы көрсөтүлүптүр. Жакшы. Болгону бул жерде бир аз диплому жок экен. Ал үчүн мынакей СУОго кирет, персонал бөлүгүнө кирет. Көптөр эле ушул маселени көтөрүп жатат азыркы учурда. Персоналга киргенден кийин, мисалы келиңиз мынакей Абдысатарова Айнагүл дегендин карточкасына киребиз. Карточкасына кантип кириш керек? Ушул эле мугалимдин аты жөнүнүн жанында эле кароо кнопкасы бар. Кароо кнопкасына бассаңыз, ичиндеги карточкасына кирип каласыз. Мынакей карточкасы. Ушул мугалим тууралуу баардык маалымат чыгат. Анан ушул карточкасынын ичинде өзүнчө бөлүк да пайда болуп калат, мынакей кесипкөй деген. Ушул кесипкөйдүн ичине киргенден кийин сиздер мынакей эмгек ишмердүүлүгү, квалификациялар деген бөлүмдөрдү толтурушуңуздар керек. Азыркы учурда эң зарыл ушулар. Мынакей эмгек ишмердүүлүгүн бул стажы боюнча, трудовая книжка боюнча баардык маалыматты жаза кетесиздер. Кайсыл учурда, кайсыл мезгилде, кайсыл организацияда иштеген, кайсыл кызматты ээлеген, ошонун баардыгын бул жака жазсаңыздар, система санап стажын белгилеп коет. Мисалы, ушул эле мугалим 2-3 жерде иштеген болсо буга чейин, ошонун баардыгын жазып чыгасыздар. Мынакей келиңиз миске көрсөтө кетейин. Мисалы 13 январдан 2020 жылдан анан 15 январга чейин эмес, эгер бүгүнкү учурга чейин ушул мектепте иштеп жатса, анда бош калтырасыздар. Уюм, мисалы 21 мектеп дейли. Позиция ким болуп иштеген? Мугалим болуп. Педагогикалыкпы же жокпу тандайсыз. Өзүңүздүн ошол өзүнүн кесиби боюнча иштеп жатабы же жокпу, аны да тандайсыздар. Болду, сактоону басасыз. Кайра эле ушул жерге, мисалы, мурунку иштеген жерлерин көрсөтүш үчүн кайрадан плюс аркылуу ушул эмгек ишмердүүлүгүнө плюс аркылуу сиз кошуп кете бересиздер. Андан кийин квалификациялардан бөлүмүнө кирип, бул жерден дипломун көрсөтүшүңүздөр керек. Плюс аркылуу документтин аталышы, мисалы, ушул мугалимдин эгерде билими жогорку болсо, анда диплом о высшем образовании дейсиздер. Деңгээлин көрсөтөсүздөр, бул жерде специалист деп чыгат. Эгерде бакалавр болсо, бул жерде бакалавр дагы бар өзүнчө. Адистиги, мисалы, эгерде филология болсо, мисалы, кыргыз тили боюнча, анда сиз ошону тандайсыздар. Бул жерде гуманитарный деген бар. Келиңиз карап кетели. Гуманитарный тандайсыз, анан адистешүүлөрдүн ичинде мынакей филология, философия каалаганда сиз кошо аласыз. Мынакей филология деп турат. Кайсыл өлкөдө окуган, Кыргызстанбы же башка жактабы, аны көрсөтөсүз. Кайсыл уюмду, мисалы, бул кайсыл университетти бүткөн, ошону көрсөтүшүңүздөр керек. Окуган жери Бишкекпи, Жалал Абадпы, кайсыл жер болсо, аны дагы көрсөтө кетесиздер. Эгерде кааласаңыз, документтердин номерин көрсөтө кетсеңиздер болот, бул бирок зарыл эмес. Сиз негизги могу кызыл жылдызча тургандарды толтурсаңыздар, маалымат сакталат.
бүтүрүү жылы, кайсыл жылы бүтүргөн, бул дагы сөзсүз түрдө толтурушуңуздар керек, бул год выпуска. Анан кайсыл күндөн баштап кайсыл күнгө чейин окуган, ошонун баарын белгилеп туруп, сактоо кнопкасын басасыз. Эгерде бул мугалимдин 2-3 диплому бар болсо, аны дагы өз-өзүнчө киргизсеңиз боло берет. Андай мүмкүнчүлүк бар. Бардык мугалимдердин ушундай квалификациясын толтургандан кийин сиздерде бул жерде дагы маалымат чыгат. Мисалы, жогорку билимдүү мугалимдердин саны канча, толук эмес, мисалы бүтпөгөндөрдүкү канча, орто кесиптик билим берүү билимдүүлөрдү дагы жаза кетесиздер. Ошондой эле мугалимдердикин бүткөндөн кийин сиз тех персоналдыкын дагы жазышыңыздар керек. Эгерде тех персоналдыкы орто болсо, ортосун белгилеп коесуздар. Эгерде мисалы мектепте бүткөн болсо, анда аттестатын белгилеп койсоңуздар боло берет мынакей. Плюс аркылуу бул жерде сиз жалпы дегенди тандашыңыздар керек. Мынакей. Свидетельство об основном общем образовании. Бул аттестат. Анан багытында общее деп тандап коесуз. Бул жакта турат, мынакей. Мынакей общее. Ошону тандап, бардыгын белгилеп туруп, сактап коесуздар. Ошондо биз негизи система түшүнөт, бул аттестат экенин. Баарын белгилеп коесуз. Бул персонал боюнча маалымат болчу, баарын киргизгенден кийин бул жакка сакталат. Анан материалдык техникалык база дейт. Киресиз, бул жакта бул мектептики толуктанбаптыр. Ошол себептен муну кантип толтуруш керек? Ал үчүн ушул эле мектептин ичиндеги инфраструктура бөлүмү бар. Инфраструктура, баяндама деген жери бар. Баяндамага кирет. Плюс аркылуу бул жерге мектептин жерин кошот. Маалыматтын бардыгын сиздердин мектебиңиздин документтери бар. Жер тууралуу, сиздердин корпусуңуздар тууралуу бардыгы бар. Мынакей инфраструктура баяндамага киргенде плюсту басып, биринчи жерди киргизгенде, мисалы аянтын жаза кетели, мисалы катары эле. Анан сатып алынган жылы, колдонуп башталган жылы, жердин түрү, мисалы түз жердеби, же болбосо бир аз тоолуу, кайсыл жерде жайгашкан, ошону белгилеп кетесиздер. Мамлекеттикпи, же болбосо арендага алынганбы, ошонун бардыгын белгилейсиздер. Инфраструктуранын шарты жакшы абалдабы, же болбосо аварийный абалдабы, ошонун бардыгын белгилесеңиздер. Майыптарга жеткиликтүүлүгү, сиздерде мүмкүнчүлүк барбы майыптарга, негизи барбы, мисалы пандустар же башка мүмкүнчүлүктөр бар болсо, ооба дейсиз, жок болсо жеткиликтүү эмес дейсиз. Комментарий калтырасыз. Эгерде керек болсо, анан сактоону басасыздар. Сактоону басасыз. Азыр биз жерди белгилегенден кийин, жердин ичине кирип, атайын, мисалы сиздин ошол жериңизде 2-3 корпус жайгашкан болсо, бир эле мектептин, анын бардыгын өз-өзүнчө корпустарды киргизип чыгасыздар. Бул тууралуу бизде дагы видео бар, аны биз жөнөтөйлү сиздерге, кыска, кыргыз тилинде дагы, орус тилинде да тартылган, аны жөнөтөбүз. Бул жерди киргизишиңиздер керек, жерден кийин этаж, мисалы бир ошол корпустун ичинде 4 этаж бар болсо, 4 этаждын бардыгын киргизилет. Анан ар бир этаждын ичиндеги кабинеттер дагы киргизилет. Мисалы, окута турган кабинеттер бар, анан кийин методический кабинеттер бар. Ошолордун бардыгын өз-өзүнчө киргизип чыгышыңыздар керек. Бизде видео бар, ал жерде баары түшүндүрүлгөн. Бул уюмдун жерлери жана корпустары боюнча, анан кийин инфраструктуранын ичинде эле МТБ деген бөлүк бар. МТБнын ичинде плюс аркылуу, бул жердеги толтурулуптур, жакшы. Келиңиз, мен дагы бир жолу көрсөтө кетейин. Плюс аркылуу бул жерде мисалы 2020-21 тандайсыз. Анан сиздердин мисалы канча компьютериңиз бар, анын ичинде канчасы иштейт, интернетке туташканбы же жокпу, канча ксерокопия, принтер, сканер барын, эгер сиздин бар болсо санын жазасыздар, жок болсо 0 деп коюшуңуздар керек. Андан сырткары бул жерде китепкана фонду бар. Мисалы сиздердин жалпы китептердин санын жазышыңыздар керек, жана окуу китептеринин дагы санын өзүнчө жазышыңыздар керек. Жалпы дегендин ичине бул окуу китептери дагы кирет, жана художественныйларда баары кириш керек. А окуу китептеринин саны бир аз өзүнчө болот. Библиотекардан сурасаңыздар боло берет. Баардыгын толтургандан кийин сактоону басасыз, маалымат эртеси күнү ачык маалыматтарда кирип калат. Бул жерде ушул маселе болчу. Анан да сырткары ушул жерде эле интернет деген бөлүк болот. Интернет азыркы учурда баардык мамлекеттик мектептерде сиздерде билим берүү министрлик тараптан каржыланган интернет туташкан Wi-Fi. Ошол себептен эгерде сиздердики Кыргыз Телеком болсо, же болбосо Макслинк кайсыл болсо, ошону сөзсүз түрдө бул жакка да белгилеп кетесиздер. Негизи баардыгы кошулган, биз адистерге атайын автоматтык түрдө кошуңуздар деп суранганбыз. Болгондо сиздер кирип текшеришиңиздер керек. Мисалы, бул мектептеки Кыргыз Телеком деп кирген экен. Эгерде жок, биздеки Кыргыз Телеком менен биздеки негизи мисалы Макслинктен кошулган, же болбосо Акнет деп кошулган болсо, анда сиз бул жерде редактировать аркылуу эле баардыгын оңдоп аласыздар. Мынакей баардыгын оңдойсуз. Текшересиз, анан кийин сактайсыз.
Бул дагы өтө маанилүү, анткени үчүн сиздердики ар бир ай боюнча жанагы тендер үчүн биз отчет сурайбыз. Ошол себептен бул ISOны оңдоп койсоңуздар, мындан кийин отчеттагы Wi-Fi боюнча ушул ISOдан кете баштайт. Көңүл буруңуздар буга. Так, материалдык техникалык базаны бүттүк, анан каржылоо боюнча. Ушул эле мектептин каржылоо бөлүмүн карап кетели. Жок, бул жак толуктанбаптыр. Ал үчүн сиздер биринчи жанагы Гаранонун бухгалтериясынан маалымат аласыздар. Канча негизи акча каражат сиздин мектебиңизге түшкөн, канчасы коротулду, ошол боюнча маалымат аласыздар. Сиздерге берет. Азимжан агай бул боюнча маалыматы бар. Каржы бөлүмүнө киргенде бюджет дегенди киресиз, түшүүлөргө киришиңиздер керек биринчи. Түшүүлөргө киргенде плюс аркылуу сиздердин мектебиңизге канча акча каражат кайсыл жактан түшкөн. Окуу жылын 2020-21дейс. Мисалы сиздики республиканский бюджеттен мисалы бир акча каражат түштү. Анан местный бюджеттен Гаранодон дагы, Гарано эмес, мэриядан дагы түштү, министерстводон түштү. Негизи канча булак бар болсо, бардыгын бул жерде көрсөтөсүз өзүнчө. Мисалы келиңиз мен сизге карап кетейин, бул жерде министерстводон канча түштү сизге. Мисалы 50 000 деп мисал катары көрсөтөлү. Датасын көрсөтөсүз, бүгүнкү датасын. Кайсыл күнү сиз толтуруп атасыз, ошону жазышыңыздар керек. Болду, сактоону басасыз. Андан кийин сиз бардык түшүүлөрдү белгилеп кеткенден кийин сиз чыгымдарга киришиңиздер керек. Чыгымдарга киресиз, плюс аркылуу бул жерде сиз ошол акча каражатты эмнеге кайсыл жака короттуңуздар. Ошону отчет жазасыздар. Бул мисалы 1 январдан баштап 2020 жылдын 31 декабрга чейин бардык маалыматты жалпы кылып жазышыңыздар керек. Мынакей окуу жылы 20-21 бюджеттен чыгышалардын себеби. Мисалы сиз ошол министерстводон келген акча каражатты эмнеге короттуңуздар? Келиңиз, мынакей командировкага короттуңузбу, же болбосо социалдык камсыздандыруу, же ремонтко короттуңузбу? Келиңиз, биз ремонт деп тандайлы. Анан кайсыл булактан келген акча каражатты колдондуңуз? Мынакей министерстводон белгилейли. Суммасын белгилейсиз. Мисалы 50 000 эмес, биз 45 000 короттук, 5 000 калды деп белгилесеңиз анда туура болот. Эгерде сиздердики ошондой болсо, эгерде баарын короткон болсоңуз, анда жазасыз. Бул жерде эч кандай маселе жок. Отчет боюнча бардыгын киргизесиздер. Датасы, бүгүнкү датасын жазасыз, бүгүнкү толтурулган күндү. Сактоону басасыз. Сиз ушул чыгымдарды эгерде түшүүлөр жок, толтурбай туруп эле дароо чыгымдарга өтсөңүз болбойт. Анткени үчүн система биринчи түшүнөт. Сизге акча каражат келет, анан сиз ошону эмнеге короттуңуз? Ошол боюнча иштейт. Эгерде сиз жок эле акча каражатты бул нерсеге короттум десеңиз, анда системада түшүнбөй калат. Ошол себептен сиз бухгалтериядан бардык маалыматты аласыз отчет боюнча, сиздин мектебиңиз боюнча 1 январь 2020 жылдан баштап 31 декабрга чейин 2020 жылдын бардыгын общий кылып жазышыңыздар керек. Бул өтө маанилүү. Азимжан агай дагы сиздерге жардам берет маалыматты алууга Гаранодон. Так. Бул каржылоо бир гана мектептерге тиешелүү эмес. Бала бакчалардагы толтурат. Бала бакчалардагы мисалы питание боюнча өзүнчө берилет, кайсыл жактан келет. Анан дагы башка бир өзүнчө категориялар бар, аларды дагы толтурат бардыгын. Так, бул каржылоо боюнча маалымат боюнча. Келиңиз, биз бала бакчаларда карай кетели, аларда балким бир аз башкача болуп калышы мүмкүн. Так. Бул жерде бала бакчалар жакшы экен, эберки гана толтурулбаса, бардыгы эле бар экен. Балким частныйлар толтурбаган, негизи жакшы. Так, келиңиз, мына Жоогазын бала бакчасын карай кетели. Бул кайсыл? Так. Жоогазын бала бакчасы мамлекеттиккен, бирок эмнегедир толтурбаптыр. Анда ушул бала бакчага кирели. Негизи мектептер тууралуу баары түшүндүрүү болду. Келиңиз, эгерде кайсыл бир жери туура эмес, же болбосо түшүнүксүз болуп жатса, группага суроону жазасыз, же болбосо бул жерге чатка жазып койсоңуз, биз жооп берүүгө аракет кылабыз группага. Кийинки жума биз атайын ошо суроо жооп форматында түшүнбөгөн жерлериңиз боюнча атайын өзүнчө дагы вебинар өткөзөбүз. Азыр бул бала бакчаны карап кетели. Жоогазын бала бакчасы. Эмнегедир баары жок экен, пуст экен бул жак. Келиңиз, окуучуларын карайлы. Былтыркы жылда барбы же жокпу? Баштай элек окшойт. Негизи баштай эле экен. Ушул бала бакчаны да карап кетиңиздер. Эгер мамлекеттик болсо, сөзсүз түрдө толтуруш керек. Азыркы учурда частныйбы же мамлекеттикпи айырмасы жок, бардыгы толтурат. Так, азыр. Келиңиз. Муну да катарынан түшүндүрүп кетели.
уюму тууралуу маалымат бар экен. Кечиресиздер, балдар тууралуу жок экен. Аны эле ошентип эле киргизет, биринчи группасын киргизет, анан балдарды киргизет. Буга чейин окуучулар боюнча эле схемасы менен. Андан сырткары топтор боюнча дейт, группалар боюнча. Ал жакта дагы сөзсүз түрдө окуу тилин көрсөтүш керек. Мисалы, кыргыз тилинде окутулабы, бала бакчаларда дагы ошондой категория бар. Кыргыз группасы, орус группасы деп. Андан сырткары кызматкерлер боюнча дагы сөзсүз түрдө алардын дипломун, стажын көрсөтүп кетиш керек. Бул дагы өтө маанилүү. Материалдык техникалык базада жок экен. Аны дагы толтуруп кетет. Бул жанагы инфраструктуранын ичиндеги баяндама МТБны толтуруш керек. Интернетти бала бакчалар азыркы учурда толтурбайт, себеби аларда интернет жок. Андан сырткары дагы карап кетели. Каржылоону бул жерде сөзсүз түрдө толтуруш керек. Гаранодон маалыматты алат. Келиңиз, Азимжан агай, сиз бир гана мектептер боюнча болуш керек. Дагы бир эжеке бар эле, кечиресиз, мен атын унутуп коюп турмун. Ошол бала бакчалар боюнча карап кетип атты эле, жардам берет. Бул жерде балким катышып жатат. Бул жерден да толтуруп кетет. Келиңиз, бизде азыр жарым саатыбыз бар экен, 20 мүнөтдөй. Эгерде суроолоруңуз болсо, анда колуңуздарды көтөрүңүздөр. Сизге сөз берели. Чолпон Арапбаева, сизди угуп жатам. Чолпон эжеке, барсызбы? Микрофонуңузду көгүзүңүз. Мен суроом жок, это я в начале просто вебинара руку подняла и все. Хорошо, спасибо вам. Эльмир эжеке, угутам сизди. Эльмир эжеке, барсызбы? Дамир эжеке, сизди угутам анда. Саламатсыздарбы? Номер 1 Найда Баткинатындагы. Жаңы китептеги данныйлар ИСОго өтүп атат, туурабы? Туура. Ошондой класстарындай өздөрү которулуп калбайбы? Биз обязательно ошону басыш керекпизби деген ойду айтайын деген. Жаңы китеп менен ИСОнун интеграциясы бул болгондо, мисалы, сиздерде жаңы китепте жаңы окуучу болсо, ал ИСОго өтө берет. Бирок мисалы ал интеграция былтыр болгон да, былтыр май айында болду эле. Ошол себептен жаңы китеп менен жанагы ИСОнун процесстери ар башка экен. Мисалы, жаңы китеп өзү автоматтык түрдө которо берет. Бизде ИСОдо андай мүмкүнчүлүк жок, себеби сиздердин класстарыңыздар өзгөрөт, кээ окуучулар кетет, кээ окуучулар экинчи жылда калат. Ошол себептен биз процессти башкача кылганбыз. Жанагы бири-бирине байланышсыз бул жерде процесстер. Ошол себептен ИСОду өзүнчө толтурасыздар, макулбу эжеке? Хорошо. Өзүнө эле келет го, цифра менен буква менен жазылып. Ариф эжеке, сизде сурооңуз барбы? Микрофонуңуз күйүп экен. Ооба, менде бар. Окутам. Менде суроо, ушул өтүлүп аткан вебинарды кайрадан көргөнгө мүмкүнчүлүк болобу? Болот эжеке, болот. Биз жазып атабыз атайын YouTubeга жүктөйбүз, ссылкасын жөнөтөбүз сиздерге. Рахмат. Сизге рахмат. Кечиресиз. Келиңиз, бул жерде карап кетели. Чатта балким суроолор бар. Жаңы китептен ИСОга Дамир эжекеге жооп бердим. Андан кийинки кимде дагы суроо бар сиздерде? Угутам сиздин Назир эжеке. Саламатсыздарбы? Саламатсызбы? Жаңы жылыңыздар менен. Рахмат, сиздин дагы. Мен айтарым, бала бакча номер 19 Коңгурочо бала бакчасы, Жалал Абад шаарындагы. Ушундай семинар өтүп аткан мезгилде биз түшүнгөн өзүбүздүн суроолорубузду берип алып атабыз, жана жооп ала алабыз экенбиз да. Бирок кайсыбирибизде сиздерге дагы баягы телефон аркылуу, ИСО аркылуу суроо бергенде жооп алышыбыз кыйыныраак болуп калып атат. Ушуну кантип тактап алсак болот? Жооп берип коесуздарбы деген биздин суроолорубуз сиздерге түшүп атты, Келиңиз, мындай айта кетели, туура ошол убакта бардык группалар, бардык райондор бир убакта жазып, биз жетишпей калган учурлар болот да.
Бизде колл центрда негизи 2 эле киши отурат. 60 районго бир аз физика жактан негизи жетишпей калдык да, физически не успели. Кечирим сурайбыз, бирок ар бир районго биз өзүнчө вебинар өткөзүүгө да аракет кылып жатабыз. Ар бири менен бетмен-бет суроолорду чечүүгө аракет кылып жатабыз. Эгерде суроо болсо, группага жазсаңыздар дагы ар бирине кезек менен жооп беребиз. Группага эмнегедир көптөрү уялып жатышат сурагандан. Уялбаңыздар, биз атайын ошол группаны суроо үчүн түзгөнбүз. Эгерде мисалы личкага жазсаңыздар, биз ага такыр жооп бергенге жетишпейбиз да, бул өтө көп болуп калат. Макулбу, жаке? Рахмат. Дагы бирөө ушул келип турат. Боюнча дагы бар эле да. Повышение квалификация боюнча дагы сиздерге кайрылдык элек. Ушунун толтуруу жолдорун мүмкүнчүлүгүңүз болсо ушул жөнүндө келиңиз көрсөтө кетейин. Андай ушул эле бала бакчанын негизинде карайлы, персонал бар бекен, же жок бекен. Бир мүнөт. Бул жерде бир персоналдын ичинде бар экен. Повышение квалификации сиз ошол эле карточкасына киресиз, кароо кнопкасы аркылуу, персоналдын өзүнүн карточкасына. Анан бул жерде сол тарапта чыгат квалификацияны жогорулатуу деген бөлүк. Андан кийин курстар деген, сиз ошол курстарды өтөт да сөзсүз түрдө. Ошол курстар бөлүмүнө киргенден кийин плюс аркылуу сертификаты боюнча бардыгын көрсөтө кетесиздер. Мисалы, бул жерде кызыл жылдызча менен белгиленгендерди сөзсүз түрдө толтурасыз. Мисалы, аталышы, кайсыл курстарды өткөн. Мен негизи мисал катары эле жазып коеюн, мен так билбейт экенмин кандай курстар экенин. Повышение квалификации, анан кийин персоналдын окутуу категориясы. Мисалы, кайсыл категорияга киресиздер, мисалы, администрациялык, педагогический составго, негизи кайсылар болсо, ошону көрсөтө кетесиздер. Область профессионального развития, область педагогической переподготовки. Бул категория боюнча жанагы курстардын ичинде жазылыш керек. Анан адистиги. Мисалы, эмне өттү? Бул тренинг болдубу, семинар болдубу, же конференция эмнесин өттү? Зачеттук сааттар канча саат болду? Мисалы, 5 саат болсо 5 саатын белгилейсиз. Аяктаган датасы качан ошол курсту аяктады? Мисалы, 15 декабрь 2020 жыл болсо, аны дагы сөзсүз түрдө көрсөтө кетесиздер. 20 жылды. Тиркемеге азыр белгилебесеңиздер деле боло берет. Бул бош калтырсаңыз болот. Эң негизгиси бул жерде кызыл жылдызчаларды сөзсүз түрдө белгилеп туруп, анан сактоону басып коесуздар. Ошондо бул жерде курстарды мынакей белгиленди. Эгерде мисалы мен ката жазып койгон болсом, келиңиз өчүрүп койсок деле боло берет. Эгерде туура болсо, мисалы 2-3 курсту өткөн болсо, аны дагы өзүнчө плюс аркылуу киргизип кое берет. Көп эле мугалимдердеки мисалы канча курстарды өткөн болот, ончакты аны дагы баарын киргизсеңиздер боло берет. Чектөө жок бул жерде. Мен өчүрүп коеюн. Рахмат. Дагы бир суроо бар экен. Дагы бир суроо бар эле. Түшүнүксүз болуп турган жери мындай болуп атат да. Жана дагы айтып өттүңүз, бирок мен анча кабыл ала албай калдым окшойт. Жанагы биздин бала бакчаларда негизинен эле с высшим образованием, жогорку билимдүү, же болбосо атайын орто билимдүү да. Эми ошондо жогорку билимдүү болгондо көпчүлүк эле дошфак, атайын бала бакчалар үчүн деген аз санда кезигет да бизде. Факты бүткөнү бар, факты бүткөнү бар, ошондой болуп туруп толукталып калган бала бакчалар. Ошону жаза келгенде кандай деп тиги жака берип атпайбызбы толтуруп. Ошол жөнүндө айтып койсоңуз жакшы болот эле. Сиздин сурооңуз боюнча, мисалы, филологияны же болбосо лингвистиканы бүткөндөр эжекелер бар, бирок алар бала бакчада иштеп жатат, ошону айтып атасызбы? Ооба. Аны сиз бул жерде атайын бала бакчаныкын бүттү деп белгиленүү шарты жок. Болгону сиз каалагандай кайсыл болсо диплому боюнча аны белгилеп кете бересиздер. Ушул эле мынакей кесипкөй бөлүгүнө киресиз, сол тарапта квалификацияларга киребиз, плюсту басасыз. Анан мисалы сиз айтып кеткендей, эгерде жогорку болсо жогоркуну белгилейсиз, диплом о высшем. Эгерде специальный средний болсо, аны дагы мынакей диплом о среднем профессиональном образовании деп турат. Белгилейсиздер. Анан адистигин белгилеп кетесиздер. Бул жерде өтө көп адистик бар. Мисалы, направление. Ошол направлениянын ичинде канча бир нече адистик дагы бар. Келиңиз мынакей образование, педагогическое образование деген ичине кирейли, эмнелер бар экенин да карап кетейли. Кирдик, аттестийлөөргө кирдик. Бул жерде мынакей карап кетсеңиз тизменин ичинде иностранный язык бар, профессиональное обучение, технология, музыкальное образование, каалаганын сизге керектүүсүн тандап аласыздар. Эгерде бул жерде жок болсо, анда сиз кийинки категорияга киресиз. Бул жерде атайын бизде дагы бар.
физическая культура боюнча өзүнчө дагы бар. Анан гуманитарный деген бар. Бул анткени үчүн ал дагы өзүнчө бөлүнүп өткөн. Гуманитарный канча бир категорияга. Ошол себептен сиз ошол гуманитарияны ичине карап көрүңүздөр, эгерде таппасаңыздар. Макулбу эжеке? Ушинтип аракет кылып көрүңүз. Эгерде кайсыл бир адистикти таппай жатсаңыз, бизге сүрөтүн жөнөтүңүз, биз сизге жардам берүүгө аракет кылабыз. Макулбу? Рахмат чоң. Сизге рахмат. Дагы сурооңуз бар беле? Рахмат сизге эжеке. 10-чу мектеп сиздин сурооңуз бар окшойт, угуп жатам. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Мен ушул жерде баягы класстан класска көчүрүүдө, мисалы 9-класска место даярдадым, чтобы 9-класска 8-ди көчүрүш үчүн. Уже мен 9-ду ачып бүттүп, кайра 8-класста 9-га көчүргөн жерден 8-классында турат, бирок көчүрбөй атат. Пустой чыгып баягы чыгып калат го 8-класстар. Ал жерден класс чыгып атат, көчүргөндө уже ачылбай калып атат. Так, келиңиз азыр 1 минут. 10-чу мектеп сиздердики? 10-чу мектеп. Келиңиз, мен дароо ошол мисал боюнча сиздин мектебиңиздин ичине кирейли. Азыр 1 минут. Аты жок беле? Мен эмнегедир көрбөй атам. Бир гана 10 деп аталабы же башкача? Тогонбай Кошматов атындагы номер 10-чу мектеп гимназия. Кошматов атындагы. Так. 1 минут азыр. Таптым. Так. Ошондо 8-класста 9-класска которо албай жатасыз, Башка класстарыңыз? Башка класстарым деле уже ачып койгон, бирок бул жактан көтпөй атат. Так. 10-чу мектепке кирели. Так, сиздердики бар экен. Окуучуларга кирели. Биринчи текшерип коелу. Быйылкы жылда 181 экен, былтыркы жылда 1239. Ошолор уже калган өткөрө албай атам да, уже класс ачтым. Академиялыкка кирели, класстарды текшерели. Быйылкы класстарыңыз бар экен. Так, 9-чу классыңыз. Жок эжеке, бул жерде 9-чу классыңыз жок экен да сиздики. Мынакей көрдүңүзбү? Бул жерде 9-чу класс түзүлбөй турат. Класстар жок деп. Ал үчүн бул быйылкы жыл 2020-21. Плюс аркылуу сиз классты түзөсүз, билесиз, түзгөм. Жок, түзгөм, классты түзүп койгом бирок. Так, мен анда барын карайлы. Балким сиз башка деңгээлге коюп койдуңуз окшойт. Анткени үчүн ошол деңгээлде жок экен. Балким мисалы сиз 8-чи деңгээлди тандап туруп, анан 9-ду тандасаңыз, жазып койсоңуз, мынакей сиздики жазылыптыр 9А, 9Б деп. Келиңиз ичине кирели. Көрдүңүзбү? Билим берүү деңгээли 8 деп турат. Сиз буларды өчүрүп чыгыңыз, андан кийин плюс деп 9-чу деп тандаңыз билим берүү деңгээлин. Макулбу эжеке? Макул. Ушул жерден ката кетиптир да. Бул биринчи ката болчу, анан экинчи катаны көрсөтө кетейин. Ал үчүн сиз ушул класстарга киргенде, бул 2020 класс ачканда? Жок, ачпай туруп эле, ооба, класстарга киргенде 2019-20-ны тандаңыз. Анан ушул жерден 8-чи классты келиңиз, текшерели. 8, мынакей 8. Былтыркы класста да бул. Так, 8Ада сизде 19 бала бар экен. 8Бда 7 бала, 8Бда 7 бала экен. Кээ бирки учурда балким былтыркы жылы сиздердин балдарыңыз класстарына кирбей калышы мүмкүн. Кирбей калгандар бар. Ошон үчүн сиздики которулбай калат. Сиз ал үчүн класстарга кирип 2019-20-ны текшергенден кийин керектүү класска кирип редактировать басасыз. Басканда, мынакей сизде 65 бала 8-чи класста былтыркы жылы класстарына кирбей калыптыр. Мынакей киргизилбеген окуучулар деп турат. Ошондой болду. Аны сиз мындай кыласыз, мынакей, мисалы мен билбейм да кайсыл балдар кайсыл класста экен. Сиз өзүңүз бул жака кирип, мисалы галочка менен белгилейсиз. Мен мынакей Тургунбеков Азирет, аны Айдайды белгиледим. 9Б. Кошууну басасыз. Азыр 1 минут мен акырда чейин неме коюн. Мынакей, кошууну басканда алар 9Анын тизмесине кирип калат. Мен азыр сактабайм, кабатыр болбоңуз. Азыр 8Анын тизмесине киргенден кийин жазууну басканда сактоону басып коесуз. Ошондо сизде ал балдар былтыркы классына кирип калат. Ошондой эле мынакей кайрадан галочканы белгилейсиз. Мынакей галочка менен белгилейсиз, кошууну басасыз, сактоону басасыз. Баары класска киргенден кийин сиздердики быйылкы окуу жылга өткөзсөңүз өтө берет. Макулбу эжеке?
Ошондого мисалы экинчи класска деле класс боюнча общий көргөндө бир 7-8ден гана кирип калганы кирбей калат. Значит, редактировать этип туруп анан киргизет экен да. Туура, былтыркы окуу жылдагы бардык класстарды ушинтип текшерип чыгыңыздар, макулбу эжеке? Хорошо. Рахмат чоң. Сизге рахмат. Так, анан дагы кимде суроо бар? Бизде 5 эле минут калды. Назира эжеке, сизди кайрадан угуп атам. Кечирип коесуз, мен дагы бир ушу абдан керектүү маселем бар эле да. Жанагы ар бир тайпанын сабактары кирип атканда, да, например, ушул бир эле кенже тайпаныкы гана кирип калыптыр да. Ошону тандап атканда студенттердики дагы ушундай аралашып кетип атат, мүмкүнчүлүк ошо болсо, ушул бала бакчалардыкын өзүнчө базага киргизип, сабактарын өзүнчө карап койсок болобу деген эле менин суроом да. Бизге жеңилирээк боло эле дейм да. Эми бир гана кенже тайпа гана болуп калып атат да. Ошон үчүн ушуну өзүнчө бөлүп койсок бизге жеңилирээк болобу, эгер мүмкүнчүлүк болсо деген суроо. Мен бул сурооңузду, сунушуңузду жазып алдым. Мен адистерге айта кетейин. Балким ушинтип сиздерге оңойлотсо жакшы болмок. Мен дагы ошондой ойлоймун предметтерди. Азырынча мындай кылыңыздар эжеке. Эгерде мисалы сиздер ошол программанын ичиндеги предметтер боюнча бир аз кыйынчылык болуп жатса, анда мындай кыласыз. Академиялык программаларга киресиз, ошол группанын программасын редактировать деп басасыз. Редакциялык кнопкасы бар ал жерде. Мынакей редактировать баскандан кийин керектүү предметти табыш үчүн бул жерде атайын поиск системасы коюлган. Мисалы мынакей. Бул жерде ошол поискте мисалы рисование деп издейсиз, эгерде бар болсо, аны кошуп аласыз. Мынакей меники чыкты дароо рисование деп. Анан музыка деп мисалы издейсиз, анан ал дагы чыгат өзүнчө. Ушинтип белгилеп алсаңыз боло берет. Ушу менен колдонуп көрүңүздөр, макулбу? Рахмат чоң. Негизи бирок сиздин сурооңузду дагы адистерге жеткизем мен сиздердики. Менде да суу. Угуп атам сиздики Зиягүл эжеке. Бизге келген, мен Жалал Абад шаарында номер 8-мектептемин. Бизге келип окуган балдар башка мектепке кандай которулат? Мисалы үчүн бизде окуп атып башка мектепке которулуп кеткен балдарды кантип чыгарабыз да? Азыркы учурда аларды сиз которо албайсыз, аларды сиз отчисление кылышыңыздар керек. Анткени үчүн бул процесс бир аз кыйынчылык экен, ошон үчүн сиз болгону отчисление кылып кое бериңиз. Өзүнчө кийинки мектеби аны өзү фильтрден таап туруп кошуп ала берет. Мисалы, келиңиз карап кетели. Мен ушул эле мектептин негизинде көрсөтө кетейин. Мисалы, биринчи мынакей Эрбол деген бала чыгып кетти. Ал үчүн сиз окуучулар бөлүмүнө киргенде тизмени карайсыз, анын карточкасына киресиз. Карточкасына киргенден кийин бул жакта эң акырында отчисление кнопкасы бар, жокко чыгаруу. Мынакей кызыл менен X деп жазылып турат. Ошону басасыз. Басканда бул жерде атайын процессти түзө турган жер бар. Ыйгарым укуктуу адам бул сиз, жооптуу адам. Келиңиз, мен өзүм атым белгилейм, сиз өзүңүздүн атыңызды белгилешиңиздер керек. Кайсыл күнү чыгып кетти? Мисалы 14 январдан баштап. Себебин көрсөтөсүз. Эгерде сиз бүгүн 15 январды көрсөтсөңүз, анда ал эртең жок болот тизмеден. Азыр 14 январды көрсөтүп атам, выбыл деп же болбосо башка уюмга которулду деп белгилейсиз. Комментарийге приказдын номерин жазасыз. Ошол отчисленияны же болбосо переводтун приказдын номерин жазышыңыздар керек. Сактоону басасыз. Бул ошол отчисленияны түзүү жолу. Сактоону баскандан кийин ал баланын жанагы отчислениясын сөзсүз түрдө кайра сиз подтверждение кылышыңыздар керек. Анткени үчүн подтверждение кылбай туруп, келиңиз мен көрсөтө кетейин. Кайрадан алып коебуз бул процессти, катар болбоңуздар. Мынакей жазуу ийгиликтүү кошулду. Анан сиз плюс кайра эле ушул карточкасынын ичинде сиз отчисление кнопкасын бассаңыз, статусу ачык болот. Сиз галочка аркылуу, мынакей, галочка аркылуу өзүңүздүн атыңызды белгилеп сактайсыз. Анан кайрадан галочканы 2 жолу бассаңыз, сиздин атыңызды белгилеп сактагандан кийин, ал бала толугу менен отчислен. Бул жерде жокко чыгарылды деп статус чыгат. Ошондо бала сиздики тизмеңизден кетет. Анан кийинки мектеби аны фильтрден таап эле кошуп ала берет. Ушундай процессти аткарыңыздар, макулбу эжеке? Чоң рахмат. Бул боюнча атайын өзүбүздүн дагы видеобуз бар, ошону дагы сиздерге жөнөтө кетебиз. Биздин убактыбыз чектелип калды. Азыр өчүп калат конференция. Келиңиздер, суроолоруңуздун бардыгын биз жазып алдык. Бул жерде чат бар экен. Анын бардыгын биз группага жооп берүүгө аракет кылабыз. Кийинки жума дагы бир жолу вебинар өткөзгөнгө аракет кылайлы. Балким кээ бир жерлер түшүнүксүз болуп калды же суроолор пайда болуп калды. Анда биз понедельник күнү аракет кылабыз дагы өткөзгөнгө.
Сиздерге катышып бергениңиз үчүн рахмат. Баардык суроолорду группага жазыңыздар. Личное сообщенияга биз жооп берүүгө такыр жетишпей калабыз. Макулбу эжекелер? Рахмат. Сизге рахмат. Жакшы калыңыздар.